Мастопатияны жакшы дарылаңыз. Эмчек рагынын белгилери, себеби алдын алуу жолдору. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, Кыргызстанда аялдар арасында эмчек рагы онкологиялык оорулардын ичинен биринчи орунда турат. Башкача айтканда, бир жылда өлкөдө 600 чукул аял эмчек рагына кабылат. Дарыгерлер бейтап убагында кайрылса, эмчек рагын айыктырып кетүү мүмкүнчүлүгү жогору дейт. Дартты алдын алуу үчүн эмнелерди билиши керек? Негизи белгилери кандай болот жана ага кандай факторлор себеп болушу мүмкүн? Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы улуттук онкология борборунун маммология бөлүмүнө баш багып, бейтап дарыгерлер менен сүйлөшүп көргөн. Эмчек рагынын себептери, белгилери жана алдын алуу жолдору тууралуу улуттук онкология борборунун алдындагы маммология борборунун жетекчиси Дамир Абдылдаев айтып берген. Дарт эмнеден улам пайда болот? Эмчек рагына көбүнчө организмде гормоналдык өзгөрүү болгондо кабылышат. Мындан сырткары катуу алган жараат, стресс мунун баары билинбей залалдуу шишикти пайда кылат. Алсак эмчек бези өтө назик, жөнөкөй эле кокустатып алуудан ракка айланып кетиши мүмкүн. Көп капалануу, стресс да дарттын бирден бир себеби. Эмчек рагы тукум куйт, ошондуктан эмчек рагына кабылган адамдын туугандары, кыздары бат-баттан дарыгердин көзөмөлүнөн өтүп турганы жакшы. Мындан тышкары, мастопатиянын түрдүү формалары да эмчек безинин шишигине алып келиши ыктымал. 30 жаштан кийин балалуу болуу, аз эмизүү же такыр эле эмизбеген аялдардын да бул дартка кабылуу коркунучу башкалардыкынан көбүрөөк. Оорунун негизги белгилери кандай? Эмчек безинде кандайдыр бир катуу шишик пайда болот. Теринин өңү өзгөрүп, лимондукуна окшоп сарыгыч тартып калат. Эмчектин учунан кан аралас суюктук чыгып, колтукта да шишик пайда болгону байкалат. Эгер ушул белгилердин бири эле билинсе, бейтап ошол эле күнү маммологко көрүнүшү керек. Дарт жашарды, бирок орто курактагы аялдар көптүк кылат. Эмчек безинин залалдуу шишигине кабылган аялдардын көбү 40 жаштан 60 жашка чейинкилер. Бирок оору барган сайын жашара баштады. Былтыр Баткенден 23 жаштагы келин эмчек рагына кабылып жатты. Баласы бар экен, оору өтүшүп кеткиче молдого барып жүрө берип кеч кайрылыптыр. Рактын кайсы түрү болбосун, табып, молдо аны айыктыра албайт. Бул операция же нур терапиясы, химиотерапия менен айыга тургандар. Канчалык бейтап дарыгер керте келсе, аны дарылоо ошончо жеңил. Аялдын айыгып кетүү мүмкүнчүлүгү көп. Жылына 600 аял эмчек рагына кабылганы аныкталат. Алардын көбү Бишкек, Ош шаарлары жана Чүй областында катталууда. Алдын алуу жолдору. 35 жашка чейинки кыз-келиндер жылына бир жолу маммологко көрүнүп, УЗИге түшүп турушу керек. Ал эми 35 жаштан жогорку курактагылар жылына бир жолу УЗИге да, маммографияга да түшүп, адиске көрүнгөн оң. Мындан сырткары оорунун өзү аныктоо деген бар. Башкача айтканда, айызы келип бүткөндөн кийин көп убакыт өткөрбөй эмчегин жакшылап кармап, шишиктин бар жогун аялдар өздөрү деле билсе болот. Эгер айызы токтогон аялдар кайсы күн болбосун текшерип көрө алат. Дарылоо. Дарттын биринчи стадиясында шишик 2 сантиметрге чейин эле болот. Ошондуктан бул түрүн толугу менен айыктыруу мүмкүн. Экинчи стадиясында шишик 2-5 сантиметрге чейин өсөт. Анда да нур терапиясынын жардамы менен дарылоого болот. Үчүнчү стадияга жеткенде шишик 5 сантиметрден да чоңоюп, 4-үнчү стадияда таптакыр эле өтүшүп кеткен түрүнө айланат. Бул учурда бейтаптын эмчегин толугу менен кесип салууга туура келет. Мындан сырткары анализдерине жараша да дарылоо жүрөт. Ашказан рагына караганда эмчек рагынан каза болгондор аз. Мисалы, жылына ооруга кабылып 600 аял жатса, анын 200-дөйү көз жумат. Бронхит, пневмония деп жүрө бербеңиз. Өпкө рагынын белгилери, себептери. Улуттук статистикалык комитеттин маалыматына ылайык, Кыргызстанда онкологиялык оорулар боюнча эркектер арасында ашказан рагынан кийин эле өпкө рагы көп катталат экен. Ал эми бейтаптар билбей жүрө берип, дарыгерлерге оорусу өтүшүп кеткенде гана кайрылгандыктан теңинен көбү көз жумары маалым болду. Мындай дартка чылымдан башка нерселер дагы себеп болушу мүмкүнбү? Оорунун убагында кантип аныктаса болот? Белгилери кандай? Мындай илдетке балдар да кабылабы? Спутник Кыргызстан агенттигинин ушул жана башка суроолоруна улуттук онкология борборунун көкүрөк рак бөлүмүнүн башчысы Мукаш Чолпонбаев жооп берген. Илдет эмнеден пайда болот? Өпкө рагына көп фактор себеп болушу мүмкүн. Биринчи орунда чылым турат. 10 жыл бою күндө жарым бир кутудан чылым чеккен кишинин ооруга кабылуу коркунучу 25 эсеге көп. Чылымдын катарында насвай дагы бар. Бул дагы өпкө рагын алып келиши толук мүмкүн. Мындан сырткары, шахтада иштеген адамдар, ширетүүчү, айдоочулук кесиптин ээлеринин да илдетке кабылуу кооптуулугу күч. Өпкө рагын алып келе турган заттар чылымдын түтүнүндө да бар. Ал тургай өзү эмес, күйөөсү чылым чеккен аялдардын көкүрөк рагына кабылган учурлары кездешет. Тамекинин түтүнү чеккен адамды 20%га чейин, ал эми айланасындагы адамдарды 80%га чейин ууландырат. Ошондой эле завод, фабрикадан, жеке үй, мончолордон чыккан түтүн дагы өпкөдө залалдуу шишиктин пайда кылышы мүмкүн. Алсак, көп шамалдабаган ири шаарларда өпкө рагына кабылгандар көп кездешет. Аталган илдетке кабылгандардын 95% чылым чеккендер болсо, 5% башка жол менен чалдыккандар.
оорунун белгилери. Өпкө рагынын өзүнө таандык белгилери деле жок. Өнөкөт болуп эсептелген бронхит пневмония дартына окшош эле болот. Тынымсыз жөтөлүп, какырак чыгып турат. Бирок өпкө рагына кабылган адамдардыкынан бир нерсени байкаса болот. Мисалы, бронхит же пневмония дартына чалдыккандарда эртең мененкисин гана какырык чыгып, күндүз кургак жөтөл болсо, ракка өтүп кеткенде күн бою какырык тынбай чыгып, канда аралаша баштайт. Бул өпкө рагынын эң негизги белгилеринин бири. Жөтөл менен кошо көкүрөк туш оорута башташы илдеттин өтүшүп кеткенинен кабар берет. Анткени бул учурда шишик өпкөдөн боор, эт, кабырга, омуртка жана анын айланасына тарап кеткен болот. Мындан сырткары илдетке кабылгандар арыктап, алы кете баштайт. Өпкө рагы эч качан таза организмде пайда болбойт. Залалдуу шишик эч качан таза организмде пайда болбойт. Көбүнчө оору өтүшүп кеткенде, туура эмес дарыланганда залалдуу шишикке айланат. Мисалы, өпкөгө суук тээп же сезгенип калган учурда аны туура эмес дарылап же өтүштүрүп жиберсе, ал өнөкөт дартка айланат. Аны да өз убагында дарылабаса, ракты пайда кылуучу факторлор таасир этип, клеткадагы мутация кайталанып, ракка өтүп кетет. Өпкө рагына көп жылдык процесстен кийин кабылышат. Ал дароо эле таза организмде пайда боло калбайт. Өнөкөт оору өтүшүп, өпкө рагына өтүп кеткен учур өспүрүмдөр арасында да катталган. Алсак, дарыгерлер 12 жаштагы кызга операция жасашканы маалым. Бейтаптар көбүнчө оору өтүшүп кеткенде кайрылышат. 2018-жылы Улуттук онкология борборунун көкүрөк рак бөлүмүндө өпкө рагы менен 100 000 калктын санына карата 6 000 адам катталган. Бирок алар дарыгерлерге оорусу өтүшүп кеткенде кайрылгандыктан теңинен көбү көз жумган. Учурда көкүрөк рак бөлүмүндө 25 000ге чукул бейтап каттоодо турат. Алардын арасында айыгып кеткендери да бар. Өпкөдөгү залалдуу шишик кээде бир эле операция менен жакшы болуп кетсе, айрымдарына нур химиотерапия талап кылынат. Бул оорунун деңгээлине жараша. Онкология борборунун статистикасы боюнча 2017-жылы кекиртек, өпкө жана өпкө бронхтору рагына 465 эркек, 139 аял кабылган. Дарттын алдын алуу. Дарттын алдын алуунун эң эле ыңгайлуу жолу сергек жашоо. Мында чылым, наспай чекпей, таза абада көбүрөөк жүрүп, колдон келсе спорттун бир түрү менен машыгуу керек. Ошондой эле өнөкөт ооруларды, ошол эле жөтөлдү да убагында туура дарылоо зарыл. Дарыгерлер жазып берген күчтүү препараттардын жарымын ичип таштап салбай, аягына чейин инструкция менен колдонуу керек. Шахта же ширетүү жайларында иштегендер бет кап же респиратор кийип, маал менен дарыгерге өпкөсүн текшертип турганы оң. Жылына бир жолу дарыгердин көзөмөлүнөн өтүп, рентгенге түшүп коюу ашык болбойт.